Сабағыбызды улантабыз. Биздин кийинки урок стеналарды сызганды үйрөнөбүз. Биринчи очуртта конструированияга киребиз. Настроить этажи. Кирдик. Биз мына размерлерди берип алабыз. Мына 3000 биринчи этажыбыз 3000 болот, экинчи этажыбыз да 3000 болот. Эгерде үстүнө дагы этаж кошо турган болсок, мына поместить надо. 3, 4, 5, 6 этаж болуп кете берет. Ашыкчасын удалить этаж менен өчүрөбүз. Эгерде подвал кошо турган болсок, поместить под -1, -2, -3. Азыр бизге булардын кереги жок. Ушуну менен токтолобуз. Окей. Эми стена. Стенаны басып, бул жерден басып кирсек дагы болот. Болбосо мына бул жерден стенаны өзүн 2 жолу бассак дагы кире беребиз. Кирдик. Мына стенабыз 3000. Дубалдын ширинасы 380 болот. Болбосо бир кирпич болсо 250. Жарты кирпич болсо 120. Бизге азыр 380 керек. Мынакей. 380. Дубалдын түсүн мисалга ала турган болсок, песчаник кылып алсак болот. Мына ар тарабын мына обозначениясына карап бояса болот, ар кандай түскө келтирсе болот. Бирок бизге азыр бир эле түс болуп турганы жакшы. Ошондуктан бардыгын бир түскө келтирүү үчүн мына шынжырышаны басып коебуз. Окей. Баштайбыз. Айткандай дагы бир нерсени айта кетчү нерсе. Мына бул жерден по центру ортодон кетүүчү дубалдар, наружная поверхность. Сырттан кетүүчү дубалдар. Бизге азыр сырткы дубалдарды сызышыбыз керек, ошондуктан мынаны басабыз. Кийин мына биздин осьтун привязкасы дубалдын канча ширинадан биздин ось кетет. Бизде азыр 200ден кетет, 200 мм. Ошондуктан мынакей 200. Окей. Эми мына бул жерден стена. Бул жерде стена сызуунун көп түрлөрү бар. Бизге азыр чекиден үйрөнө турган болсок, биринчиси мына бул стена. Мына да иштеп көрөлү. Мынасында мындай сызганда бир элеси алып келгенде ушуну менен үзүлүп токтойт. Кийинкиси мына көп түрдө болуп кетет. Мынакей мисалы мындай. Бул жагы бизде 45 градус мындай. Кийин кайра эле мындай. Биз азыр бул жерде ушундай коюп беребиз, кийин кайра оңдойбуз. Кийинкисин дагы айтып коелу. Мунусу бир сызганда мындай сразу 4 бурчтуу овалда сызат. Бизге азыр мунун кереги жок. Кийинкиси бул дагы 4 бурчтуу овалда сызат, бирок бул мындай каалаган градуска келтирип сызсаңыз мындайынан сыза берет. Бирок мында бизге азыр кереги жок. Бизге азыр мына керек. Мындайынан сызабыз. Кийин мындан алып келебиз. Мына остон ушко размерди берип алайлы. Мисалы 1000 метр чыгып турсун. Мунубузду мына бул точкадан кармап анан алып келебиз. Жана мына үчөөнү бирге кармайбыз дагы. Мына знакты басабыз, пересечь. Токтоңуз, муну дагы басып алсак болот. Эми биз кайра эле ушул үчөөнү кармайбыз. Мына бурчка мышты алып келип, Ctrl-D'ни басабыз. Бул жактан изменить расположениядан дагы переместитти басып чылдырсак болот. Бирок бул иш жүзүндө аябай убакытты бир аз көбүрөөк алгандыктан горячий клавишайда иштегенди үйрөнөбүз. Ctrl-D бастык. Эми мышканы алып келип чылдырып жатканда Ctrl-D дагы бир жолу басып койсок, мына плюс деген знак чыгат.
Бул копия деген түшүндүрөт. Мынакей коебуз. Дагы бир эстетип кое турган нерсе. Ctrl D'ни басып көчүрүп жатканда контроль менен кошо Alt баса турган болсок 2+ чыгат. Бул чектөөсүз копиялар. Окей. Ctrl Z менен назад кылабыз. Бирок бизге биринчи мунун узундугу бир аз жакпай турат. Ошондуктан 106га чыгарабыз. Мынакей. Кандай кылдык? Мына жерди басабыз. Мына басабыз. Мынакей алдыга созуп туруп 100ді жазабыз. Мынакей. Эми кайра эле Ctrl D. Ctrl D басып копияны басабыз. Мындай коебуз. Мынакей. Эми мунуну алып салышыбыз керек. Мышты ушул жерге алып келип, Ctrl D басабыз. Ctrl D үзбөй басабыз. Мышты ушул жерге алып келгенде кайчы кара түскө боелгондо мыштын сол жагын басабыз. Мынакей. Алды. Биздин дуалыбыз даяр. Эми так. İçki duvarlarda sızabız. Mынакей стенаны басып туруп, Ctrl D'ni басабыз. Бул жака алып келүү үчүн копия, Ctrl. Мынакей бастык. Бизде дуалыбыз наружный болгон. Мынакей размер. Привязка 200, бул жагы 180. Внутренний стеналардыкы ось дуалдын ортосунан кетиш керек. Ошондуктан мынакей ортого басабыз. Мынакей. Ортого келди. Эми мына размер 190, 190. Мына эскизибизге карап алып иштейбиз. Кайра басабыз. Дагы бир эсепте турган нерсе. Стенаны басабыз. Бул жака дагы ушул эле размердеги, ушул настройка болгон стенаны бул жака сызыш үчүн бул стенаны басабыз. Мисалы мына бастык. Эми Alt басабыз. Alt басканда мына карандаш дейбизби, ошонун сүрөтү чыгат. Ошону мына дуалдын тушуна алып келебиз. Алып келгенде кара түскө боелот. Altты колубузду Alt'тан албай турабыз. Кийин мыштын левый жагын басабыз. Мынакей кайра кое берип коебуз. Мына бизде плюс болуп калды, демек копия болду. Эми ошол настройкадагы стенаны бул жака сызабыз. Мынакей. Бул жака дагы. Жана бул жака дагы. Так. Эми перегородка сызабыз. Кайра эле мына стенага киребиз. Настройка 120 ширинабызды алабыз. Бул жака сызабыз. Жерге санузел болот бизде. Бул нерсени мындай жол менен алса да болот. Стенаны басасыз. Alt басабыз кайра эле. Мына копировать. Кайра эле 120. Окей. Escape басабыз кое берет. Жерге алып келебиз, кырын. Жана биздин бериш керек болгон размерибизди беребиз азыр. Мынакей бул жерден стенаны кырын кармайбыз. Мына знак менен бул жака созуп туруп, биздин санузелибиздин ичи 2 метр болуш керек болсо, мына 2000 деп жазып туруп, enterди басып коебуз. Мынакей. Биздин дуалыбыз 2000 болду. Мынакей текшерсек 2000. Дагы эми экинчи этажга дагы сыза турган болсок, мисалы экинчи этажга ушуну көчүрүп коюшубуз мүмкүн.
belgiledik. Ctrl C köçürdü. Же болбосо правой мышцы басабыз дагы. Изменить расположение. Ал жактан переместить копию. Biz hazır mına özüz үйрөнгөн Ctrl C менен баса берели. Горячий клавишага үйрөнүңүздөр. Себеби бул аябай ыңгайлуу. Башында бир аз кыйын болушу мүмкүн. Мына үйрөнүп аткандарыңыздарды отуруп тетекте жазып алсаңыздар да болот Черновикеби. Мына экинчи этажга чыгабыз. Экинчи этажда азырча бизде эч нерсе жок. Эгерде экинчи этажда биздин биринчи этаждагы планировкабыз көрүнүп турушун каалай турган болсок, мына алып келип туруп басып коебуз. Мынакей. Аз көрүнөт. Эми ушул жерге Ctrl V ставить. Жазып алыңыздар. Мынакей. Алып келдик. Эми F3 3D же болбосо мынаны бассаңыздар да болот. Мынакей. Стендуал. Этаж конструированиядан уровеньди 3300 кылып койсок. Окей. Себеби ортодо перекрытие дагы бар. Ага дагы 300 мм эсебин алышыбыз керек. Биз азыр сыздык. Жана стенаны белгилеп, бул жактан карап коебуз. 3000 биринчи этажга түшөбүз. Муну дагы бир сыйра карап коебуз. Отметка алып, же болбосо мындай отметка алсак да болот. Бастык бирөөнү Shift басабыз, колду үзбөстөн туруп, баардыгын белгилеп алабыз. Үйрөнгөн боюнча стенаны басып туруп, Ctrl A-ны бассак, баардыгы белгиленет. Мынакей болсун. Биринчи этаждагы стеналарды карайбыз. 3300 болуп турат. Бизге перекрытиянын эсебинде алышыбыз керек. Ошондуктан -300 кылабыз. Ошондо 3000 калат. 300 перекрытиянын эсеби. Окей. Мынакей. Кийинки сабагыбызда көрүшкөнчө.